Ассалам алейкум, амансыздар бардактуу замандаштар, ардактуу Тез Жария каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү. Дал ушул жүк ташуучу унааны сиздерге жарнама кылабыз. Видео кызык болсо аягына чейин көрүңүздөр. Мерседес гигант чыгарылган жылы 94-жү жылкы. Коробка механика, турбиналы мотор, 4 турбиналы. Мост Варио, коробка 6 стукалы, ардактуу көрүүчүлөр, кара мотордон. Телефон номерлери бул жерде кененирээк жазылып турат сиздерге. Байланышыңыздар. Сырткы көрүнүшүн, ички салонун мен кененирээк көргөзүп өтөйүн. Мынакей. Артында дагы орундуктар бар, жана ошондой эле ички салонун көрүүгө болот. Таза тыккан. Узундугу, борттун узундугу канча деп жатсаңыздар, 5:30. Туурасы болсо 5:30. Бул жагы узуну 5:30, ал эми туурасы 2:30. Унаа негизинен мотору, ички салону, абалдары бүт бардыгы жакшы. Идеал форматта ала турган болсоңуздар 10,000 доллар бар. Аябагында сонун, эгерде сиздердин кызматыңыздарга жарап берет. Баасы болсо 14,000 доллар. Сүйлөшөсүздөр. Чалып байланышасыздар, кеми дагы бар. Бирок алмашуу жолдору каралган эмес. Нак акчаны алып келесиздер, анан байланышып сүйлөшүп дегендей келишебиз. Ассалам алейкум, Тез Жария каналы.